Мен Қазақстан Республикасының президенті ретінде өкілеттігімді тоқтату жөнінде шешім қабылдадым. Нурсултан Назарбаев мурунку постсоветтик өлкөлөрдүн ичинен узак убакыт президенттен түшпөй келе жаткандардын сап башындагылардын бири. Ал 19 март күнү кечки саат 19:00 кызматтык ыйгарым укуктарын токтотуп жатканын жергиликтүү каналдардын бири аркылуу жарыялады. Эл башынын мындай билдирүүсү бир тууган эл үчүн күтүүсүз болуп, таң калып жатышса бир четинен түшүнбөй турушат. Назарбаевдин мындай чечими учурда түрдүүчө талкууланып жаткан учуру. Айтчы. Орно башка ата келди, жакшы ата келди. Минтип тургундар президенттин кеткенин талкуулап жаткан чакта бир күндө Казакстандын саясатында чоң өзгөрүүлөр болду. Астананы Назарбаев деп атоо сунушун депутаттар колдоп берсе, Сенатта экс-президенттин кызы Дарига Назарбаева жетектемей болду. Ал эми Сенаттын мурунку төрагасы Касым Жомарт Токаев убактылуу президенттин милдетин аткарып турмакчы. Бүгүн Токаев Казак парламентинин эки палатасынын биргелешкен жыйынында ант берип расмий ишке кирди. Мындай өзгөрүүнү буга чейин көрбөгөн казак жарандары бир чети таң калып жатышса болуп жаткан окуяларга дагы деле ишин албай жаткандары бар. Азаматтардын укуктары менен бостандыктарына кепилдик берүүгө Казакстан Республикасы президентинин өзүмө жүктөлгөн мартебелүү миндетин адал аткарууга салтанаттуу түрдө ант этемин. Казакстандын баш мыйзамына ылайык экс-президент мамлекетти башкаруудан кеткенден кийин деле коопсуздук кеңешинин өмүр өткүчө жетектей алат. Конституциялык орган ички жана тышкы коопсуздукту, саясий туруктуулукту камсыздап, баш мыйзамдык түзүлүштү, көз карандысыздыкты коргоо максатында бирдиктүү мамлекеттик саясатты жүргүзүүнү координациялайт. Төрагынын укугу президенттикинен жогору. Назарбаев эл башы макамына ээ. Ошол эле учурда Нур Отан партиясына төрагалык кыла алат. Карап көрсөк, Казакстандын конституция боюнча карап көрсөк, анын аябай көп укугу бар. Биринчиден бул коопсуздук кеңешинин башчысы, өзүнүн өзгөчө статусу бар, эл башы деген. Ал өзүнүн статусу боюнча ал кол тийбестиги бар. Эч качан эч ким анын же үй бүлөсүнө кылмышын ишин ачып же кандай бир репрессия жасап же саясий куугунту кемете албайт турганчачы. Нурсултан Назарбаев мамлекет башчылык кызматтан кеткени менен ал саясатта өмүрүн акырына чейин каларын айтты. Казакстандын демократиялык тандоосу кыймылынын негиздөөчүсү оппозициядагы саясатчы Мухтар Аблязов эл башынын кызматтан кетүүсү өлкөнү чоң өзгөрүүлөр күтүп жатканын айтып, өзүнүн социалдык баракчасы аркылуу билдирүү таратты. Бүгүнкү окуя бул саясий системанын урап түшүшүн шарттаган логикалык кадам болуп калды. Назарбаев жөн эле бийликтен кетип, анын ордуна Касым Жомарт Токаев келген жок. Мен Токаевти эмерек деп атайм. Аны элдин эркин эмес, Назарбаевдин айткандарын ишке ашыруу үчүн гана кол бала катары алып келишти. Ошентсе да, деградациянын кесепети менен бийликтин борбордон оолактай баштаганын көрдүк. Бийлик туш тарапка чачылып кетти. Нурсултан Назарбаев улуттук коопсуздук кеңешинин башына келсе да, өзгөчө артыкчылыктарга ээ болсо да, чынында режим иши бүттү. Мен бүтүндөй өлкөнү куттуктайм. Бизди чоң өзгөрүүлөр күтүп турат. Казакстандын экс-президентинин кызматтан кеткени күтүүсүз болгону менен дүйнөдөгү экономикалык каатчылык, төңкөрүштөр Назарбаевди чегинүүгө аргас кылды. Ал мамлекетти башкаруудан чегинүү кадамын 3 жыл мурун эле баштаган. Коопсуздук боюнча мыйзамдарына өзгөртүү киргизип, президенттик мөөнөтү бүткөндөн кийин да башкаруу саясатын жүргүзүү укугун өз алган. Андан кийин Нур Отан партиясынын курултайын өткөргөн. Съезд учурунда Астана, Алматы жана башка аймактардан келгендер жумушчу орундарды түзүп, элдин жашоосун жакшыртуу талаптарын коюшкан. Жыйын нааразычылык акциялары менен коштолгон. Муну менен катар бир ай мурун Бакытжан Сагинтаевдин өкмөтүн отставкага кетирип, Аскар Мамин башында турган министрлер кабинетин түзгөн. Ушул сыяктуу менимче кыймылдар, окуялар ага да мүмкүн кайсы бир деңгээлде психологиялык түрткү болгон болушу мүмкүн. Назарбаев эгемендүүлүк алгандан бери экономиканы чыңдап, Казакстанды алдыга жылдырганы менен социалдык жаатта чечкиндүү кадамдарды жасай алган эмес. Калктын Назарбаевдин бийлигине болгон ишеничи күндөн күнгө солгундап бара жаткан. Азыркы убакта Казакстанда бир чоң проблема бар да, ал жалгыз эле Казакстанда эмес, көп мамлекеттерде бар, Кыргызстанда да бар, бул социалдык маселелердин чечилбей аткандыгы. Менимче Казакстанды баягы Назарбаев бийлеп, Назарбаев башкарып турган убакта экономикалык маселелер жакшы чечилди, эми ошого таянып булар социалдык маселелерин чечиш керек. Эксперттер жакынкы жылдары Казакстанда эч кандай олуттуу өзгөрүүлөр деле болбоорун айтышууда. Алардын пикиринде Назарбаевдин башкы планы Касым Жомарт Токаевди пайдаланып, ишеничтүү адамын кийинки мамлекет башчысы кылып шайлап алуу, андан кийин ал аркылуу бийликти башкаруусун уланта берерин жоромолдошууда. Дүйшөн Шаршембеков, Алтынбек Куанычбеков, Нью ТВ.